Талант аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кош келипсиз, аке, Ордо шаарына. Буюрса, мына, куш келдик. Азыр концерттерди мына коюп көрүп атабыз элгечи. Жакында 3-4 Бишкек шаарында чоң программадагы «Напси менен шайтан, күлдүрүп даават айтам» деген концерт бергенге даярданып атасыз. Буюрса. Концерттин өзгөчөлүгү жөнүндө айтып кетсеңиз. Концерттин өзгөчөлүгү ушул кодул жигиттер бар. Эмиль Алимов, Бегали Кадыров, анан башка дагы шакирттер бошобой калганына байланыштуу концерт аябай даярдадык. Бул концерттин максаты тарбиялык мааниси бар. Ар бир интермеде, ар бир айтылган сөздөрдө айтайын деген ой бар. Буюрса, 3-үндө, 4-үндө спорт ордодо жаңы программа менен, ал баягы эски бирөөлөрдү туура кылган, андан аларды аткарбай деле коем да, аткарбайм негизичи. Жаңы программада ушул элге күлкү тартуулайын деп бел байладык. Ошону менен бирдикте Бишкекте 3-4 январдын, анан Ош шаарында 6-сынан 10-уна чейин, Жалал Абадта 11-ине. Жалал Абадта жарым билет сатылып кетти деп атат. Кечиресиз, сөзүңүздү бөлүп койдум. Биз билебиз, сиз концерт өзгөчөлүү нерселерди даярдап элеңиз мурда. Азыр бул концертте эски сатиралардан аралашабы, аралашпайбы? Эски сатиралар эмес, эски форма дагы жок. Анан биз көбүнчө мына экран менен иштейбиз, экран менен. Буюрса, ар бир сатирада, ар бир айтылган сөздөрдө тарбиялык мааниси бар, бирок күлкү болот. Дагы сюрприздер бар. Буюрса, жакындаганда дагы ушул социалдык желелерден көрөсүздөр. Буюрса, амандыкта бир гана жылмайып жүргөндө көрүшөлү. Рахмат сизге, маегиңизге, концертиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Урматтуу эл журт, мен ушул округтан шайлоого депутаттыкка аттанып атам, Жогорку Кеңештин депутаттыгына. Эми билесиздер, бизде Жогорку Кеңешке баргандан кийин иштеш керек. Азыр деген мыйзам жазыш керек. Мен мыйзам жазганга керек болсо, тетрадым бар, ручкам да бар. Мен Жогорку Кеңешке барганда отурбай, тик туруп иштейм, туугандар. Мен ошол жерге барганда болгон күчүм менен иштейм. Эмне де айтсаңыздар, ошонун баардыгын жасаганга даярмын. Сиздер үчүн бүт баарына даярмын мен, туугандар. Кандай дейсиздер? Жакшы экен, балам. Программаң жакты бизге. Балам да уктап калыптыр, курсак ачты. Тур, э, балам. Чай пай бересиңер да. Сени шайлайбыз. Сени шайлайбыз. Бүттү, балам, кеттик. Колдойбуз, балам. Урматтуу туугандар, эгер мага ишенсеңер, мени колдоп турсаңар, мен, кудай буюрса, баардыгын сонун кыламын. Мен могу Ирригация. Ирригация тармагын, аларды баардыгын мен өзүм көзөмөлдөгөнмүн. Мына, суу тармагын түшүнөм, курулуштарды түшүнөм, садик, бала бакча, мектеп, жолдор, баардыгын түшүнөм, туугандар. Мен баардык тармакта иштеп келгенмин. Ошондуктан мени колдоп бериңиздер. Жакшы, балам. Депутат буга чейин да болгонсуң, колдогонбуз. Балам, өтө семирип кетипсиң. Семиргениңен тилдериң чайналып, сүйлөй албай калыпсың. Сени дагы шайлайбыз. Рахмат. Кеттик, балам. Шайлайбыз. Урматтуу туугандар, мен мына ушунусу менен үчүнчү жолкусуна кетип атам, билесиздер. Үчүнчү жолку баратканда мен катуу мыйзам менен баратам. Бул деген азыр кыргызда той көбөйдү. Атаандашуу көбөйдү. Эл көрсүн деген ысырапкерчилик башталды. Ушулардын баарын токтотуш үчүн жаңы мыйзам менен баратам, туугандар. Мени шайласаңыздар, адашпайсыздар. Катуу иштейм ушунусуна барганда, көрөсүздөр, туугандар. Аябай катуу иштеп баратам мен сиздерге. Көрөсүздөр, мен көрсөтөм ошону. Озурайын, э? Эки жол шайладык. Эки жолдон бир жол сүйлөгөнүн көрбөдүк. Же трибунададан көрбөдүк. Сен ошо бизнесиң эле коргогону кетип атасың, атаңды озурайын. Өзүң бир карасаң ичиң ооруп атат, бир карасаң тишиң ооруп атат, кылган ишиңен дайын жок. Тур! Кеттик. Чогулуш бүттү. Бул баягы эле. Атаңды озурайын. Өзүң эле коргоп кетип атасың, атаңды. Алып кел бери. Ушундай, туугандар, менин негизги программаларым ушулар. Ооба, ушул туура айтып атат мына нерсе. Программаң жакты, балам, жакты. Сени шайлайбыз, балам. Шайлаш керек. Шайлайбыз. Себеп дегендечи, бул уже тоюптур, жарылайын деп калыптыр. Барса дагы Жебейт, жебейт, а? Жебейт. Бар даже ооз дагы тийбейт. Шайлайбыз, балам. Шайлайбыз.